Могул ат 240 миңге чейин чыкты, соодасы бою 1,70 экен. Канча берип койдуңуз? 240 болуп калдыбы? 35. А, 35 экен. Анан 235 миңге соода болуп турат. Я мага караңды. Ha, келди мына. Мына, бериң 235ке болсо. Мына. Бою 1,70 экен. Могул 2 жаштагы кунан бою 1,60ка жакын экен, 160 миңге сатылды. Базардан кирип эле. Оңго эртең менен могул алатай 87 миңге сатылды. Аябай жакшы, семиз экен. Могул ургачы сойгонго 87 000 сомго сатылды. Байтал экен. Могул чарба тайлар экөө тең эркек тайлар экен. 41 000 сомдон сатылды. 82 000 сом болуптур экөө. Эки баш. Чарба тайлар. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин мекендештер, биздин чет жактан көрүп жаткан катталуучулар. Бүгүн 27 июль 2024 жыл. 2024 жыл. Бүгүн мына Чүй областы, мына жерде Пригородный мал базарын билесиздер. Бишкектеги Пригородный мал базары, булар бир азыр кичирээк мал базар. Бул жерде азыр жылкы аябай эле аз түшкөн. Ушул жерде жылкыларды бир аз болсо сиздерге мондай кылып чагылдырып көрсөтүп коеюн. Азыр саат 8би 9 болуп калды окшойт, 8 болуп калса керек. Саатты деле карабаган. Могул аттын негизи соодасы аябай кызып жаткан. Азыр канчага чыгып калдыр, бир сурап коеюн. Заман берген жок. Ракат деп бер мынаны. Канча болду? Кош турбай бергин мынаны. 240ка чыктыбы? Кош турбай бердим мынаны. 240 000 сомго чыгыптыр мына. Байкебиздин негизи сураган баасы 300 деди окшойт. 240 миңге чыгыптыр. Пока соода болуп жатат мына. Аттын бою 1,70 бар экен. Жашы канча деди залга? Жаңасы 4 жаш бекен? 4 жаш дейт мына. Жаңасы дейт. Бою 1,70ке барат экен. Ушунун баасы 240та турат азыр пока. Соода болуп. Бул жакта байкелер негизи соодасы бүтө элек. Булар соодасы бүткөндө да бир айтып коем. Моунда да бир кулуну бээ бар экен. Бул соода болуп дагы бир сурап коеюнчу. Кулуну жакшы, эркек кулун экен. Байке, канча сурадыңыз? 190бу? А, жөн эле 90 сурап атасызбы? А, жөн. Аха, болду. Негизи сатуучу 115 сурап жатыптыр. Алуучу кардар 90 000 сомго соода кылып жатат мына. Кулуну эркек кулун экен, кашка болгон. Бээнин бою 1,50. 1,50 плюс. Плюсу да бар го дейм. Мына 90 000 сомго соода кылып жатат. Так, моунда дагы жумуштун аты кирип калыптыр. Байке, атка канча деп атасыз? Атты 150 000 сом. Тайдычы? Тайды 50 000. Аттын жашы канча? 3 жасы 150 000. Мына. Бою 1,50дөн өтөт, а 1,55ке барып калабы? Ошончо барып калса керек мына. Көрүңүздөр. Улагы барбы, жокпу жаныбардын? Бар. Улагы бар. Номериңизди айтып коюңуз го. Номер 50. Барбы? 0550 04 46 01. Атка 150, а дети жанындагы тайга 50 000 сом сурап жатат мына. Байкап көрүңүздөр. Бүгүн жылкы аябай эле аз, класстан басып колдоп туруңуздар. Дос, жылкынын жашы канча? Мынандан мыштык өтүп жатыптыр. Так, бул үйрөтүлгөн да? Канча сурап атасың? 200 000 сом сурап жатат. Таза кандуубу же полукровныйбу? Таза кандуубу? Жок, негизи каны тазабы? Таза кан англичан же полукровный деп айтып калышат го. Сен эле алдыңбы? Сусамырдан келди. Сусамырдан келди. 200 сурап жатат мына, көрүңүздөр. 2ден 3 жашка өсүп жаткан бышты болуп калат. Азыр негизи кунанда дейт. Бою 1,50дөн өтүп калабы? 1,50дөн өтүп калат, э? Бою 1,50дөн өтүп калат мына. Баасы 200 000 сом сурады. Э, Залкар, эмне болду, бүттүбү соодасы? Тетиги жакта көрүңүздөр, могу бир гана торач жакшы соода болуп атышат, бирок пока соодасы бүтө элек. Так, монда абам дагы бир ат жетелеп келди окшойт. Быштыбы? Аба, канча деп атасыз? Быштыбы? Бышты 120. Мына ушу реальный цена болду. Бышты 120. Аба, номериңиз барбы? Киргизип коеюн, сурасыз. 777. 0777. 70. 70. 77. 70. 68 18 70. Жок, сен кимсиң? Башын айтыңыз, башын айтыңыз. 770. 770. 77 44 00. 77 44 00. А, болду. Мына бышты, 3 жашта, баасы 120 000 сом сурады. Бою 1,55ке барат. Так, монда дагы 1 жаштан өткөн тайлар турат окшойт. Баары жок эркек го дейм. Сындуу тайлар. Мико байке, жаштары 1 жаштыктарбы, өткөн да? Ооба, 1 жашта. Анча жаныбарлар. Баарды канчадан сурап атасыз? 130дан сурап атам. 130. О, экөө. Оң жагы, сол жагыңыздагы? Бойкалы. Бойка. Жакшылар экен, мына айлантып көрсөтөйүнчү. 130дан сурап чыгат. Мындай өспүрүм издегендер барбы? Кана? Тарттам, тарттам аны. Шашпа, берке, мындай тармак, мына кара куш, бойка деп тарттырсаң. Аха, башкача кылып дейсизби? Сиз кармаңчы ошону. Мына жаныбар жакшы тайлар экен, отдельно да байкебиз көрсөтөт. Монусу менен о жанындагы экөө негизи высший жакшылар экен. Чу жаныбар. А, мына жалгыздаганда ачылып жакшы көрүнөт турбайбы? Атар, эми шакылдатын отдельно тартсаң. А. Жабыш деп тартып. А, болду, болду. Мына алыстан тартып десеңиз, а? Муроду көр, укам. Келечеги бар десеңиз, а? Келечеги бар, абакановский порода. Акчасы деле жөндү берип атабыз мынакей. 130 деди, а, акчасын мына. 130 миң. Көкүрөктөрү, соорлары баары жыгы жакшы экен мына. Соорлар дагы Кара кош. бөлүнүп турат экен мына. Байкасаңыздар. Бар кыздар тартып, содада жок. Бойканы. Мына. Бунун баасы 130дан деди. Так, бул негизи мына төштүн кеңдиктери ажан мына. Тай издегендер болсо, жакшы тайларды алып келип турбай экенбиз. Баасы 130 000 сомдон сурады мына. Корман казың, корман. Болду, Мико байке, номериңиз барбы? Киргизели. Айтыңыз. 0554. 0554. 05. 05. 13. 13. 35. 05 35. 13. 13. Базардан кайсы жактан тапса болот? Пригородный жерден эле. А, кайра эле мына ушу пригородныйда болот экен. Байкаңыздар, негизи мына эки мыкты тай. Биринен өткөн бири мыкты экен. Базар бүтүп атканда, туугандар, мондай тору кашка бышты кирип калыптыр. Ушуну дагы сатам дейт ээси. Бир аз кеч кирип калыптыр. Азыр сиздерге айтып коеюн. Дос, бунун жашы бышты дедиң, э, 3 жаш, а? Үйрөтүлгөн мингичпи? Мингич. Мына бою канча барып калат? 1,50дөн ашат го дейм. 1,50дөн ашат. Мына башы мондай орок баш, карбоносный неме экен? Башта кочкор тумшук болгон. Баасы канча болот баасы? 130 дейт. Баасы 130 сурап жатат мына. Бул толдор таза экен. Так, номерди калтырып. 0509. 0509. 400. 400. 309. 309. Бир эки узунураак оң жакка жетелеп коеюн. Ары бери мына алыстан да көрсөтүп коеюн. Бышты издегендер болсо, баасы жөндүү баа дейт мына. Байкап көрөсүздөр. Таза өзүбүздүн кыргыз жылкы экен. Мына базар аяктап калганда да мондай бир жакшы ат кирип калыптыр. Өзү кара кашка, 4 бутак экен. 3 асы 6 жаш, бул жака бастыр. 3 асы 6 жаш. Улагы кандай? Улагы барбы жаныбар? Бар, мына универсал. Универсальный ат дегендер болсо. Бою канча барып калат примерно? Бою 1,60ка жакын. 1,60ка жакын. Баасын канча сурадыңыз? Баасын 200 миң. Баасы Сиздерден кеми бар. Баасы 200 000 сом сурады. Бул жака каптаган карап туруң. Мына. Номерин жазып аласыздар. Так. 702. 0702. 87. 87.